Сары ойдун гана салкын ай тоосунан сагызган гана учат эң сосунан. Санамаганын албай издесем, кантейин, таба албай койдум. Чүй облусу, Сокулук, Белек айылы. Үчүнчү номерде беш кашка. Бул бышты Бокешев Азаматтыкы, Иманалиев Шамшы даярдаган, Жолдошбеков Каниет чабат, Нарын облусу, Шоро айылы. Атасы Авгур, энеси Бадырак экен. Ал эми төртүнчү номерде Жылдыз. Атасы Антонио Вивальди, энеси Кундуз, Суракматов Таланттыкы, Экенбаев Манас, саяпкери Замирбеков Манас чабат, Чүй облусу, Сокулук, Сарбан айылы. Эсиңерде болсо, былтыр Нарындагы тай чемпионатта биринчи келген, анын мурунку күнү Саякбай Каралаев атабыздын 130 жылдыгында биринчи келген, Жайыл районундагы күзгү мелдеште биринчи келген, мыкты ийгиликтерди жараткан Жылдыз бышты быйыл. Ал эми бешинчи номерде Ак жолтой, Макамбаев Шарипбектики, Аманкулов Кубан саяпкери, Талантов Умар чабат, Жалал Абад облусу, Кызыл Сеңир айылы. Алтынчы номерде Ала Тоо, атасы Ак Тилек, Арыкбаев Камазбектики, Оморов Илимжан саяпкери, Мелисов Баяман чабат, Жалал Абад облусу, Токтогул району. Арыкбаев Камазбек мына мыкты байгелерди алып жүрөт, Ноорузда байге алды, мына быйылкы жакшы байгелердин ээси болуп жүрөт. Жетинчи номерде Желек аттуу күлүк. Желек, атасы Силвер Тонку, энеси Желдин кызы дейт, Беренбаев Достуктуку, саяпкер өзү Тууганбеков Нурмат чабат, Талас облусу, Жон Арык айылы. Мына бүгүн кунандан экинчи келди, кунаны Лимон, Беренбаев Достук агабыздын. Сегизинчи номерде Береке, атасы Покер, энеси Гүлкайыр, Жаманаков Кубанычбектики, Дүрбөлөң уулу Эдил саяпкери Али Нур чабат, Ысык Көл, Тоң району, Бөкөнбаев айылы. Тогузунчу номерде Тулпар, атасы Чийгашка, энеси Майя, Усубалиев Кубаттыкы, Бурушев Бекжан саяпкери, Тыналиев Нурислам чабат, Чүй облусу, Кара Балта шаары. 10-номерде Айтору, атасы Акжал, энеси Керемет, Сейдакматов Бакыттыкы, саяпкер өзү Мырзабеков Амир чабат, Чүй облусу, Сокулук, Күнтуу. 11-номерде Карлыгач, атасы Садак, энеси Арап, Шайип Кушпактыкы, Сыргак уулу Изат, мына бүгүн туулган күнүн белгилеп атат. Изат таптаган, Нурсултан чабат, Ош шаары. Эсиңерде болсо, былтыр Карасай баатырдын тоюнда, былтыр күзүндө Казакстандан барып, кунан чабыштан биринчи орунду, автомашина утуп келген Кушпак Шаиевдики. Шаиев Кушпак Ош шаардык кеңешинин депутаты. Бүгүнкү күндө Ошто ат чабышка ат кармаган үч киши болсо, ошонун бирөө ушу Кушпак. 12-номерде Наркаска, атасы Максибат, энеси Балтина, Беркинбаев Айкынбектики, Жаркынбаев Ануар саяпкери, Тилек Алишер чабат, Казакстан, Жети Суу, Үч Төбө аймагынан келиптир, Казакстандан келиптир. Жаңасы айгыр экен 12-номерде. Ал эми 13-номерде Текетору, атасы Памир, Кулмурзаев Мидиндики, Токтоболот уулу Санжар саяпкери Алтымышев Омар чабат, Талас облусу, Бакай Ата району. 14-номерде Шумкар, атасы Байкөл, энеси Кара, Бурбаев Нурзаттыкы, Назим саяпкери Али чабат, Нарын облусу, Жумгал району. 15-номерде Байсуу, атасы Секвестер, энеси Байдарка, Тасмабеков Медеттики, Кубанычбеков Эрлан саяпкери Эрлан уулу Аманжол чабат, Жалал Абад, Шамалды Сай. 16-номерде Хан аттуу күлүк, атасы Арап, энеси Ульзана, Сулайманов Саматтыкы, Темирбек Байзаков саяпкери Токтобеков Бакыт чабат, Чүй, Токмок. 17-номерде Ак Тилек, атасы Микадо, энеси Арсеналка, Адылов Акболоттуку, Сагынаалы уулу Алмаз саяпкери Ишеналиев Али чабат, Чүй облусу, Кара Балта шаары. 18-номерде Зымырык, атасы Бактору, энеси Загатка, Өмүркулов Калыстыкы, Калбаев Стал саяпкери Жыргалбеков Санжар чабат, Чүй облусу, Сокулук, Төш Булак айылы. 19-номерде Беш кашка, атасы Апагей, энеси Айсулуу, Шавкетов Медандыкы, Николай Маргунов саяпкери, Дамиров Адил чабат, Чүй, Кара Балта, Новониколаевка. Омин, омин, жөнөдүңөр! 21 метр аралыкка 22 баш аламандын күлүктөрү жөнөдү. Ал эми 20-номерде Вождь аттуу күлүк, атасы Важдар, энеси Майя, Сардаров Ашырбектики, Аргымак федерациясынын башкы каалысы, саяпкери Николай Маргунов, Дегтярев Руслан чабат, Чүй, Москва району, Беловодский айылы. 21-номерде Шүгүр, Ысат Эгейин атасы, энеси Санжыра, Казакбаев Өмүрбектики, саяпкер өзү Али чабат, Ысык Көл түб району, Сары Көл айылы, Сарыкол го дейм. 22-номерде Сакып, Марух атасы, энеси Виктория, Иманов Тураттыкы, Керимкулов Кубат, саяпкери Алихан чабат, Ысык Көл, Ак Суу, Сары Камыш. Ошо менен 22 баш күлүк 21 000 метр аралыкка 12 айлампага чабылды, жөнөдү. Ал эми жалпы аламан ат чабыштын байге фонду 389 100 сом. Жалпы байге фонду тай, кунан аламандыкы 780 600 сом болду. Кече кабылдама күндө кайрылгысыз чын жайды кайран киши көргөндө. Баракелди, баракелди! Экинчи айлампаны көздөй, экинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Экинчи айлампага кеттиңер. Алдыңкы сапты баштап кетип бараткан бул 11-номердеги Карлыгач, Ош шаары, андан кийин 10-номердеги Айтору, Чүй, Күнту экинчи айлампаны көздөй кетишти. 12 айлампа, 21 000 метр аралык, жалпы 22 баш аламан күлүк. Көргөнү каран түн болуп, жүргөнү мүшкүл күн болуп, абыкөгө шарамдар душмандык кылып санасы кичи катын баласы качан болсоң арамдын душмандыгын карача Маназдын өлгөнү 40 күн болуп. Келиңиздер, эми жана аттар чыгып аткан маалды айттык элек, ат чуркап аткан маал. Дагы бир жолу мына айтулуу кара кызды таптаган, кара кыз менен кыргыз, казак ортосунда даңаза болгон, Кыргыз Республикасынын мына эмгек сиңирген машыктыруучусу, саяпкери Жеңишбек Батыркуловдун окуучусу, шакирти бүгүнкү күндө казак, кыргыз ортосунда эчен байгелерди алып атат. Ушу Сыргак уулу Изаттын туулган күнү экен. Бир кол чаап коелучу, даңазалуу улуулардын жолун, өрнөгүн алып келаткан мыкты саяпкер, көз тийбесин. Мына бүгүн дагы ат кошуп атыптыр. Изатыбыз өмүрлүү болсун, келечеги кең болсун. Могу жерде менмен деген даңазалуу саяпкерлер отурат. Мына Төлөмүш аксакал баштаган бир ыр белек болсун. Ушул ыр Изаттын туулган күнүнүн урматына. Куттуктаймын сени мен туулган күнүң менен, куттуктаймын ыр менен. Мейли, мейли, мейличи, өтө берсин өмүрлөр, бирок жаным калбасын көңүлдө, көңүлдө, көңүлдө. Эске, эсиң эске. Үчүнчү айлампа башталды. Үчүнчү айлампа. Изаттын туулган күнүнө карата ыр жаңырып атат. Ушу музыканын коштосуна чаба бергиле. Үчүнчү айлампа. Куттуктаймын ыр менен. Мейли, мейли, мейличи. Өтө берсин өмүрлөр. Бирок жаным калбасын көңүлдө, көңүлдө, көңүлдө. Туулган күнүң менен куттуктаймын сени мен. Туулган күнүң менен куттуктаймын ыр менен. Мейли, мейли, мейличи. Өтө берсин өмүрлөр. Бирок жаным калбасын көңүлдө, көңүлдө, көңүлдө. Мейли, мейли, мейличи. Өтө берсин өмүрлөр. Бирок жаным калбасын көңүлдө, көңүлдө, көңүлдө. Баракелде, баракелде. Изатбай угуп атсаң керек, эми ал сарсанаа болуп атат да. Анан баягы атты чаап аткан маалда кудайлап турган маал болот. Туулган күнүң кут болсун. Ана ушул күнгө туура келип калган жакшы күн экен. Могу жерде атын атаса куту сүйүнөт. Менмен деген даңазалуу саяпкерлер, ата ээлери, ушу ат чабышынын өнүгүүсүнө чоң салымын кошкон адамдар отурат. Аттар байгелүү болсун, кырсыгы жок болсун, ат чабыш өнүгө берсин, жакшы болуп атат. Көз тийбесин, көз тийбесин, Кудай ушул салтыбыз, сапарыбыз байсалдуу болсун деп эле тилек кылалы. Арыбас үчүн ак жолдон адамга канат ат болгон. Ок өтпөс баатыр жигитке ок жетпес күлүк чак болгон. Баатырга күлүк жарашса, башына таалай. Төртүнчү айлампаны көздөй жөнөдү. Жоодон сак болгон жел менен сызып. Төртүнчүгө жөнөдү. Алдыда кетип бараткан бул 11-номери, 11-номердеги Карлыгач алдыда, Анулай оңго дейм, 10-номердеги Айтору. Мына төртүнчү айлампаны баштап жөнөштү. Мекенин коргоп душмандан мертинбей чуркап. Жекиште тиги биринчи кетип бараткан ала качып баратат окшойт, э? Же тактика ошондойбу? Аргымак эгер чалынсаң. Төртүнчү айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Мына үчүнчү болуп жөнөдү үчүнчү номердеги Беш Кашка, Нарын Шоро айылынан келиптир. Төртүнчү айлампага калган аттар жоон тобу менен чогулчадан кетип баратат. Элди сактап калышка себепкер кылган күлүктү жараткан өзү калыста. Бир элди бир ат сактаган учурлар болгон тарыхты. Алп Манас минген ак кулаң, ак калпак элге бак тура. Көнүндөй айкөл Манастын көрүнүшү даң ак тура. Манастын тоодой караанын, салмактуу курал жарагын көтөрүп алып чуркаган ак кулак баатыр ат тура. Алмамбет минген сарала алдыда келчү марага, ашпышымда жетчү экен 6 күн жүрчүң арага. Алмамбет шейит кеткенде таштабай сөөгүн талаага, жонун аңартып кайран ат жеткирип келген калаага. Ал эми ак балтанын чубагы, арстандын бири будагы, тандап минген көк ала ташыркап койбос туягы. Чубактан качкан душмандар чабылган чөптөй сулада. Көк ала тулпар болбосо, чубакты чубак кылабы? Чоң казатта, кыргында, кызылган селдей акканда, өлүктөрдүн көбүнөн чалынып кайран. Азыр эми. Аламан ат чабыштын байгелерин тапшырууга Аргымак федерациясынын жалпы курамы, мына, жетекчиси президент Атакеев Исламбек баштаган Абдукайым Аманов, Дуулат Рамилбекович, Талас облустук Ак кула федерациясынын жетекчиси, Жалал Абад облустук федерациянын жетекчиси, мен калган жетекчилерди көрбөй атам. Ошолор аламан ат чабыштын байгесин тапшырууга даяр болгула. Сыргакты сыргак дедирген кадимки көк шебич деген ат экен. Ал эми 40 чоронун бири. Аламан ат чабыштыкы жети байге. Жаттаган ажыбай минген карт күрөң, бир изин ката баспаган. Картаңдыгы дагы бар, акылың артык башкадан, адаштырбай үйүрдү ар дайым жолду баштаган. Алмамбет сыргак Кытайга Келди, бешинчи айлампага кетти, бешинчи айлампага кетти. Бул алдыда бараткан Карлыгач, 11-номер, Анулай, 10-номер, 10-номер Айтору. Нурсултан деген жигит чаап барат биринчи бараткан атты. Бул Ош шаарынан Кушбак Шаиевдики. Былтыр Казакстанда чоң байге утуп келген, көп байгелерге ээ болуп жүрөт. Чоң байгеси мына былтыркы Карасай баатырдын тоюндагы утушу. Мына, бешинчи айлампаны көздөй болуп, үчүнчү болуп, үчүнчү номердеги Беш кашка кирип баратат. Нарын облусу, Шоро, Бокешов Азаматтык экен. Төртүнчү болуп биринчи номердеги Лидер, Талас облусу, Орозалиев Азаттын аты бешинчи айлампаны көздөй жөнөштү. Калган аттар жоон тобу менен чогуу чаран. Зордукка кирди шап эле, кабар берип Манаска, Каркырадан Таласка мааникер жетти бат эле. Телефон телеграммадан тез чуркай турган ат эле. Эламандын кенжеси, элде жок андай теңдеши. Тогуз уулдун кенжеси, тобунда жок теңдеши. Эр төштүктөй баатырга тардык кылып жер бети. Жети кабат жер астын бир аралап кел десе, эр төштүктүн чал куйрук эстүү мал элең айбандан. Жети кабат жер астын жем жебей чуркап айланган, үлпүлдөп турган күлүктүн үч мамыт көрүп таң калган. Чал куйрук тулпар бар үчүн эр төштүктө жан калган. Кошойдун малы башында, тору тай болгон жашында, тай тору деп кан Кошой так өзү койгон атында. Аттардан озду букарда, 60 толгон асыйда, темир кан чапкан төрт тулпар жете алмак эмес жакында. Сагынган чыгар кайран мал кыргыздын чөбүн ташында. Мал болгон менен тай тору бай болгон экен акылга. Ал эми Семетей минген тай буурул дааратсыз киши минбеген. Чагылгандай тез чуркап, чарчоону такыр билбеген. Күзгүдөй таза денеси, күнү жок экен кирдеген. Үргөнчтүн кара суусуна үркпөстөн сүзүп кирди элең. Суурулуп чыкты балыктай, суу болбой кургап гүлденең. Чуркаган кезде тездиги бир кетсе керек үн менен. Кемчилиги бир гана, сүйлөгөн эмес тил менен. Кетмен туяк, кең соору, Курманбектин тел тору. Жоболоң салган душманга жоодон коркпос эр тору. Жыгылуу эмне билбеген жылкынын эле эң чоңу. Аты жок калып Курманбек, азапты тарттың эл чогу. Ай, баракелде. Эми мына аттар жакшы кетип баратат. Ал эми Шырдакбектин боз жорго, шыйрактуу мал жок. Ай, бале, могу элди көргөндө элди сүйгөн ат экен. Тияктан акырын келет дагы, элдин алдына келгенде атырылып бир жөнөйт экен. Бале, изат таптаган, изат таптаган. Бир посторго артынан кууса, гай эмес, жеткирбейт болчуң окторго. Эр табылды баатырдын элирген арча торусу, казан асса батчудай калдайып турчу соорусу. Жатканда кайран табылды жараттан күчөп оорусу. Карындашы Карлыгач суутуп жүргөн болчу табына келген тулпарга. Бешти бүтүрүп, мына күлүктөрүбүз алтынчы айлампаны көздөй жөнөдү. Алдыда 11-номердеги күлүк алдыга баштап кетти. Мына азыр эми экинчи болуп үчүнчү номер чыкты. Калган аттар жоон тобу менен алтынчы айлампага кеттиңер, алтынчы айлампага кеттиңер. Алтынчы айлампага кеттиңер. Байкагандай, мына кою чаңды чыгарып, алды тердеп, көп аттар бир темпке түшүп калды. Алдыда 11 тер чачып алган маал экен. Алдыда баратат, сегизинчи айлампа башталды. Аны улай эле 10-номердеги Айтору, Бакыттын күлүгү, Күнтуунун күлүгү кетип баратат. Үчүнчү номер. Сегизинчи айлампага кеттиңер, сегизинчи айлампага кеттиңер. Үчөө алдыңкы сапта, калгандары мына 6, 13, 1, 4, мына ушул. Балдардын башында тебетей каска. Бараткан маалы бүгүн болбосо кийинкиде да чабыш бар. Ана могуреки жерде эки ат токтоду. Бир ат маңдайыбызда кетип баратат, бир ат болсо мына тиги падака кирип кетти бир ат, экинчи атыбыз болсо мына маңдайда. Эчтеке болбойт эми, бүгүн, эртең дагы, бүрсү күнү дагы чабыш бар. Кудай буюрса, атыңды жакшылап карап, дагы даярдап, анан кийинки мелдешке катыша кой. Могу алдыда сары шым кийип бараткан бала. Ушу чабандес балдарга ден соолук берсин. Ана могу жерде дагы бир ат желип келатат. Солго, солго кирип кет, кирип кет ичине, кирип кет. Аттар келатат артыңда. Кирип кет. Ошо менен үч ат токтоду. Карап коюп тургула, санап коюп тургула. Могу жерде 7-номердеги Желек, Талас Жонарыктын күлүгү, Достук акенин күлүгү экен. Эми эс алсын, эс алсын. Достук байке, эми бүгүн байге бар. Экинчи ат кичине токтоп эс алса эчтеке болбойт. 22 киши баарыбыз тең эле байге уталы деп келдик, анан баары буйруктан, баары буйруктан. 9- айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Тогузга, тогузунчу айлампа башталды. 9- айлампа. Алдыңкы сапка 3-номердеги Күлүк 3, 11, 10 алдыга чыкты. Беш кашка Бокешев Азаматтыкы, Нарын Шоронун күлүгү алдыңкы сапты баштап, 9- айлампаны көздөй жөнөдү. Калган күлүктөр мына акырындан баратат. Могурек жерде кичине аттарыңардын шайоосу кыйнай бербегиле артында бараткан балдар. Ал акыбалга карагыла. Эртең да чабыш бар. 21 000 метр. Мына эме 9- айлампада аттар чуркап баратат. Ардактуу меймандар, ат ээлери, Кудайдын кулагы сүйүнсүн, мына жакшы ат чабыш оюндары өтүп атат. Быйылкы жыл эми кайталоонун кажети жок, баарыңар билесиңер. Мына ушуга сөз көз тийгиси болбой өткөрө берели. Алдыда июль айынын 25-и деп аткан, бүгүн 26-сы дегендей болуп атат. Так, жообу бирок ошол күндөрү. Кыргыз Республикасынын суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигинин кубогу Бакыт Эргешевич Төрөбаев башында турган жамаат министрликтин чоң байгеси өткөн атат. Июлдун аягында мына 25, 26-ларында. Ошо менен бирге Ысык Көлдүк ишкер жигиттердин дагы август айында белгиленген чоң мелдеши бар. Ысык Көл районунун шерине чабышы бар, эгемендүүлүккө барабыз. Андан сырткары сентябрдан ары дагы пландалган, белгиленген жакшы ат чабыш оюндары өтөт. Андыктан ат чабышыбыз өнүгө берсин. Бүгүнкү иш чаранын өткөрүлүшүнө салым кошуп, мына акчалай байгесинен бери берип, шартын түзүп берип аткан спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциясынын жамаатына, мына ушул Манас Акматбеков башында турган ат майданынын жетекчилигине, федерациянын башчыларына, курамына, калыстарына, демөөрчүлөргө ыраазычылык билдиребиз, рахмат дейбиз. 10-шу айлампаны көздөй жөнөдүңөр. 10-шу айлампа башталды, 10-га жөнөдүңөр. Алдыда үчүнчү номердеги күлүк алдыда баратат. 10-шу айлампа башталды, 10-шу. Этек жакта дагы бир ат токтогон окшойт. Мына могул жерде да бир ат токтоду, мына чыкты. Тетияктан бирөө бери келатат. Баш аягы эсеп боюнча беш ат, 22 аттан бешөө токтоду. Балким, дагы башкалары бардыр, ошону карап коюп туралы, кайсы кайсы аттар. Мыктыбек Шерматов, жакын жерде болсоңор, бир кайрыла кетсеңер комментаторскийге. Аламан ат чабыштын байгеси жети атка. Азыр мына 10-шу айлампаны жыйынтыкталат. Алдыңкы топ толукталды. Мына могул жерде бир алты ат, алты ат алдыда. 11-чи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. 11-чи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. 11-ге кеттиңер, 11-ге. Алдыда алтынчы, бешинчи, төртүнчү, үчүнчү, 10-шу. Алтынчы, төртүнчү, бешинчи, үчүнчү номурдагы күлүктөр кетип баратат. Бул алтынчы номердеги Ала Тоо, Токтогул району Камастыкы, төртүнчү Жылдыз. 11-ге кеттиңер, 11-ге. Биринчи номердеги, 21-номердеги Лидер жана Шүгүр азыр кетип баратат алдыдан өтүп. Булар 11-чи айлампаны көздөй жөнөдү. Жети байге. Ой, ой, могул жерде 11-чи айлампага кеткенде эле бир топ ат токтоп калды. Тетиги алдыда үч ат, төрт ат кетип баратат. Эгер аттар айланбай калса, үч эле ат, төрт эле ат келе турган болсо, төрт атка жанакы жети байге кайра ооштурулуп берилет. Себеби могул жерде аттардын токтогонуна караганда ошо аз эле ат чуркачуудай болуп калды. Азыр 11-чи гана айлампа, эй, туугандар, туурабы, Ислам? Мына, 11-чи айлампа, азыр 12 жыйынтыктоочуга кетет. Азыр 12-чинге. Азыр 12-чи жыйынтыктоочу айлампага эми кетишет. Мына, төрт канат чуркап баратат бул жерде. Те артта бирөө, беш ат, беш ат. Оппа, бирөө да токто, эй, тетиги эме болуп атат. Акыркы жыйынтыктоочу 12-чи айлампага эми жөнөйсүңөр. 12-чи айлампага эми жөнөдүңөр. Жыйынтыктоочу айлампага эми кеттиң. Жыйынтыктоочу айлампага эми кеттиң. Бул алтынчы номердеги Ала Тоо, Жалал Абад, Арыкбаев Камастыкы биринчи болуп кетти. Экинчи болуп бешинчи номердеги Ак Жол Той, Маканбаев Шарипбек, Жалал Абад, Кызыл Сеңгир. Үчүнчү болуп кетип баратат бул төртүнчү номердеги Жылдыз, Антони Вивальди, Сокулук. Төртүнчү болуп 10-унчу номердеги Айтору. Мына, жыйынтыктоочу айлампага эми кетишти. Төрт ат. Жети байге болчу, төрт ат кирди. Азыр артта да бирөө келаткан, эгер ал токтоп калбаса, ушул төртөөнү күтүшүбүз керек. А, бирок биякта бирөө келатат, ошо менен беш. Аламандын байге фонду 389 100 сом. 389 100 сом. Азыр эме жыйынтыкталгандан кийин мына федерациянын жетекчилиги, катчылыгы байгени кайрадан кароого туура келип калат. Себеби азыр аттардын келишин Кудайдан тилейли. Жети байге болчу, чуркап аткан азыр беш ат. Жараткан жардам берип. Аламандын баш байгеси 175 100 сом болчу. Экинчиге 77 800, үчүнчүгө 58 300, төртүнчүгө 38 800, бешинчиге 19 500, алтынчыга 11 700, жетинчиге 7900. Сен эми шашпай, кыйнаба, акырын айланып келсең, байгеге илинесиң. Мен ушинтип айтканым туурабы, туура эмеспи, бирок аттар калбай калды, бешинчи болуп баратасың. Айланып келсең, байгеге илинесиң. Бул биринчи номердеги Лидер Орозалиев Азаттыкы, Талас Генерал айылы, Үмөткулов Арниет чаап баратат. Мына, бешинчи болуп 12-чи айлампага кетти. Эме аттардын даярдыгы кандай? Эй, келатат, баракелди, баракелди. 22 ат 21 километрге чабылды. Мына, байгеге беш ат калды. Эми аралык деле мына ат майдан бүт эле сонун. Бул кандай? Бул эми бир жакшы, негизгиси ат чабыш болуп турганы жакшы. Ай, бали, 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 бали. Эң жакшы, талаш жок мына. Биринчи алтынчы номердеги Ала Тоо, Арыкбаев Камасбек, Оморов Илимжан таптаган, Мелисов Баяман, Жалал Абад облусу, Токтогул району. Биринчи алтынчы номер Ала Тоо. Ой, бул Камаз билет да, акырын акырын анда санда барып чабат да, дайыма байгеде жүрөт. Бали, мына бүгүн Ала Тоону мыкты даярдап келиптир. Ала Тоо өзү 7 жаш, 7 жаш. Айгыр, тор айгыр, мына алдыңардан өттү. Ал эми экинчи келаткан бул бешинчи номер бекен? Бешинчи номердеги Ак Жол Той, Маканбаев Шарипбектики, Аманкулов Кубан таптаган, Талантов Умар чапты, Жалал Абад, Кызыл Сеңир айылы. Абдукайым Айдаралиевичтин даярдап келген күлүктөрү чыгып атат атаңгары. Мына, баракелди, кут болсун. Эми бир ат токтоду окшойт, э. Кана, тетиякта эки ат чыкты. Эми эреже боюнча азыр айталы. Өтүш керек да, өтүш керек, өтүш керек. Токтоп калбаса болду. Токтоп калбай өткөнү. Токтоп калбай өткөнү. Үчүнчү. 10-номур бекен? Бул Айтору Сейдакматов Бакыттыкы, Чүй облусу, Сокулук, Күн туу. Эми төртүнчү, бешинчи, мына төртүнчүгө буюрса чуркаган боюнча татыктуу келатат. Бали, бали. Төртүнчү. Биринчи номер бекен? Биринчи, э? Биринчи номердеги лидер Орозалиев Азаттыкы, Салымбек Ырыскелди даярдаган Талас Кең Арал. Жана эми моореке бешинчи ат акырын алдыбыздан ушул темп менен өтүп кетсе, бешинчи байге бар. Эң башкысы токтоп калбаса болду, токтоп калбаса болду. 21 000 метр аралыкка, 12 айлампага 22 баш ат чабылды. Аягында төрт ат, анын дагы экөө акырын желип өтүп атат. Ой, ой, Бишкектикиндей ысык эмес, бияк салкын. Бешинчи келген бул төртүнчү номердеги Жылдыз Суракматов Таланттыкы, Экенбаев Манас даярдаган Манас Замирбеков чапты. Эми аттар, аламандын күлүктөрү алдыдан өттү, токтоп калган жок, жыгылган жок. Эң башкысы Аргымак федерациясынын жетекчилик курамы, федерациянын президенти Ислам Атакеев, федерациянын вице-президенти Мирлан Мамбетов, Жалал Абад облустук федерациянын жетекчиси Абдукайым Аманов, Талас облустук Ак кула федерациясынын жетекчиси Дуулат Рамилбекович, мына ушул курам байге тапшырууга келгиле. Бешинчиден баштайлы эми. Бешинчи келген күлүк Сокулук, Сарбан айылы, Экенбаев Манас таптаган, Замирбеков Манас чапкан Суракматов Таланттын Жылдыз аттуу күлүгү. Бул бышты былтыр кунанында мыкты байгелерди алган. Биринчи күнү Саякбай Каралаевдин тоюнда экинчи орунду ээлеп, эртеси күнү Нарындагы Тытов Умар чапты, Аманкулов Кубан таптаган Макамбаев Шарипбектин Ак жол той деген күлүгү мына экинчи келди. Баракелди, баракелди. Улук чуркап баратат. Бешинчи номер экинчи келдик, э? Мына Макамбаев Шарипбек, Жалал Абад, Кызыл Сеңгир. Бешинчи номердеги Ак жол той экинчи келип байге алып атат. Жалал Абад облусу, Кызыл Сеңгир айылы. Медалы, диплому, баракелди. Чапкан жигит Талантов Умар. Биринчи келдиби, биринчи байге? Жалал Абад, Токтогул. Ала Тоо, Арыкбаев Камасбек. Камас, келдиңби? Кол көтөрүп койчу, Камас. Ай, оң колду көтөрүп койчу, оң колду. Кол чабуулар менен ат чабуусу моорек жерде эң керемет кубогу. Акчалай байгеси 175 100 сом байгеси менен, кубогу менен, диплому менен. Баракелди кол чабуулар менен Жалал Абад облусу, Токтогул району. Мына Рамилбек ат жабуусун жаап атат. Ай, баракелде, Ала Тоо. Төрт асый, төрт асый, төрт асый Күлүк Ала Тоо айгыр, тор айгыр мына алдыңарда турат. Төрт асыйын да, жаштарын дагы, улусун да, кичүүсүн дагы бүт баарынын алдында мыкты экенин көрсөтүп койду. Арыкбаев Камасбек, Оморов Илимжандын эмгеги мыкты таптаптыр. Мелисов Баяман чапты. Байге кут болсун, байге кут болсун, баракелде. Бар болуңуздар, ийгиликтер кут болсун. Баарыңыздарды бүгүнкү жеңишиңиздер менен куттуктайлы. Туристтик сезондун ачылышы кырсыгы жок ийгилиги менен жыйынтыкталды.